Урматтуу достор, бүгүнкү викторинада дүйнөлүк жана эл аралык уюмдарды табабыз. Бул желек кайсы дүйнөлүк уюмдун желеги? Бириккен улуттар уюму. Бул желек кайсы уюмга тиешелүү? Көз карандысыз мамлекеттердин шектештиги. Кезектеги желекти таап көрөлүчү. Бул Евразис, Евразия экономикалык жамаатташтыгынын желеги. Ал эми бул желек кайсы уюмга тиешелүү? НАТО, Түндүк Атлантика келишими уюму. Кезектеги желекти дагы таап көрөбүз. Европалык союз. Ал эми бул желек кайсы уюмга тиешелүү болду экен? ОДКБ, жамааттык коопсуздук келишими уюму. Ал эми бул желек кайсы уюмдуку болду экен? ЛАГ, араб өлкөлөрүнүн лигасы. Кезектеги желекти дагы башкатырып көрөбүз. АСЕАН, Түштүк Чыгыш Азия өлкөлөрүнүн ассоциациясы. А бул желекти билет болушуңар керек. МОК, эл аралык олимпиада комитети. Бул желек кайсы уюмга тиешелүү? Африкалык союз. Кезектеги желек кайсы уюмдуку болду экен? ОПЕК, нефт экспорттоочу өлкөлөрдүн уюму. Ал эми бул желек кандай болду экен? АО, буунун азык-түлүк жана айыл чарба боюнча уюму. Достор, викторина соңуна чыкты. Жакса лайк басабыз. Башкалар үчүн поделиться. Натыйжаны комментарийге калтырабыз. Рахмат.